Ырчы Буруларонова мындан бир нече күн мурун мурунку жолдошу тарабынан кол салуулар жана коркутуу үркүтүү аракеттери болуп жатканын айтып чыккан. Бүгүн 17-июнда Бишкек шаарындагы Ленин райондук сотунда анын мурунку жолдошу Эрнест Турсуновдун атына жазылган арыздын негизинде Жоруктар кодексинин 75-беренесинин негизинде зордук-зомбулук боюнча соттук отурум жүрмөк. Бул ирет соттук отурум айыпталуучу Эрнест Турсуновдун жактоочусунун жоктугуна байланыштуу 29-июнга жылдырылды. Супер ТВ бул боюнча эки тараптын тең пикирин уктум. 3 айлык боюмда бар кезинде ичиме тээп урган деген Буруларонова буларга токтолду. 2020-жылдын 11-мартында мага бул адамдын тарабынан кол салуу болгон. Мунун баары медэкспертизанын негизинде бүт тастыкталган. Ошол боюнча азыр иш процесси жүрүп жатат, сот процесси. Экөөсүнүн ажырашуусунун себеби бул адам экөөсүнүн арабызда көп пикир келишпестиктер чыкты. Себеп дегенде бул адам көптөгөн адамдарга карыз болуп, ушундай бир аферистик, ушундай бир махинациялар бар экен да, анан ошондон улам, түшүнбөстүктөн улам, анан эң бир чоң бир оболу, эң бир мага абдан азыр кыйын болуп турат, бирок мен бул адам тарабынан көп жолу үй бүлөлүк зомбулукка кабыл болгом да, ошондуктан мен бул адам менен ажырашууну чечтим. Мен ушу суранат элем, күч органдары ушуга көңүл буруп, бул адам өзүнүн жазасын алсын дейм. Мен көп убакытка чейин жашырып жүргөм, себептен да сиз айткандай чындыгында элдин адамы болуп анан мындай маселени көтөрүү оор болду. Бирок азыркы учурда менин жашоомо жана ата энемдин, туугандарымдын, бүт биздин тааныштарыбыздын жашоосун биздин ошо өмүрүбүзгө бул коркунуч келтирип жатат да. Бул боюнча даже видео фактылар бар, үйгө чейин келип бизге кол салат. Анан бул адам ошо өзүнө кайра, как сказать, встречный да заявление эметип мага дагы кол көтөрсүн, мен кайра буларга заявление жазам деп ошону добивается да. Керек болсо мен ата энеме чейин кол көтөргөнгө чейин барган. Бүт факт, видео фактылар бар. Мен ушу айла жоктон ушундай коомчулукка кайрылып атам. Ушундай азыркы учурда кичине ден соолугумдан да жабыркап, бирок ошого карабастан мен өзүмдүн коопсуздугум үчүн, жакындарымдын, ата энемдин коопсуздугу үчүн мен кайрылууга муктажмын. Жана айтар элем, бул адам коомчулук үчүн өтө коркунучтуу адам депчи. Мен боюмда 3 айлык кезимде мага кол көтөрүү болуп, менин өздүк унамдан менин ичиме тээп ошо аракет кылган. Мен бул фактыларды азыр айтайын эмнем жок болчу, бирок мен айтканга муктажмын. Ошо 3 айлык боюмда кезинде мен ичиме тээп бул бала төрөлбөйт деп менин жашоомо ошо коркунуч келтирип турат. Ошондуктан мен кайрылууга муктажмын. Себеби кайра мени менен жашайсың дейт. Ушундай условиясычы, биз жашап, чогуу баланы чогуу тарбиялап, ошо кордоуна карабай мен аны менен жашашым керек экен. Болбосо алдырыш керек, алдырмайынча мен сага жашоо бербейм деп анан ошо кол көтөрүп ошо тепкенге чейин барды да, ошондуктан заявление жазылды. Бул ситуациядан кийин 2 күн мурун, бүгүн 17-си, 15-и, канчанчы күн эле, 2 күн мурун бул адам тарабынан кайрадан мага кол салуу болгон. Мен өзүм үйүмдөн, короодон азыркы учурда мен ден соолугум жабыркап, ошо угроза болуп турган убагымда, ошого карабастан мен сот процессине келдим. Ошол инцидент боюнча биз тараптан арыз жазылган, айыпталуучу тараптан дагы арыз жазылыптыр, менин үстүмө кол көтөрүштү депчи. Бирок мына видео тасмалар бизде бар. Бул өзү бурулдун ата энесинин үйүнө келип олуп туруп, забордон кирип эле ошол жактан ызы чуу кылып, ызы чуу салып туруп, мынакей кол көтөрүп, бурулду ишке тээп, ошондой ден соолугуна эме келтиргенде, зыян келтирген ооба. Анан азыркы боюнча мына эки тараптан тээн арыз жазылды Ленинский УВДге, анан ошол негизинде байкайбыз, көрөбүз. Ал боюнча видео подтверждение бар, анан ошо медициналык баягы кароодон өткөндө ошо азыркы учурда меники угроза да, угроза ранних родов. Анан ошо пост чыгаргандын себеби дагы ушул нерседе да. Анан бул жакта албетте бул адам азыр мойнуна албашы мүмкүн, көп нерселерди сиздерге туура эмес информация бериши мүмкүн, бирок жанакы чыгарылган пост бар, бунун баары факт. Мунун баары мен ойлойм, что сотто каралат депчи. Мен ойлойм, акыл эси соо адам мындай пиарга барбайт деп. Тем более сиздер көптөн бери мени, чыгармачылыгымды билдип жүрсөңүздөр, мен буга чейин эч качан хайп пиар аркылуу иштеген эмесмин. Дайыма өзүмдүн чыгармачылыгым, өзүм жашоом менен, тынч жашоом менен жашап келгем. Мен ойлойм, адам баласына, кандай адам баласы болосун, мындай
мындай азыркы менен жашоомдо сыноо болуп жаткан нерсем эч ким бир адамга да кереги жок да, жана эч кимге да мен мындай жашоону, мындай сыноону каалабайм мен. Ал эми мен тараптан коркутуу үркүтүү болгон эмес деп мурунку жубайынын сөздөрүн четке каккан Эрнис Турсунов ага жала жабылып жатканын айтат. Биз жарым жыл мурда ошо 2-январда өзү айтканда эле ошо жарым жыл мурда ажырашканбыз. Андан кийин ошол эки жолго түшүп кетпейли деген аракетти эркек катары көргөм мен барып. Эч кандай угроза менен элдешем деген адам угрожать этпейт да. Элдешели деген ой менен көп жолу баргам. Андан кийин ошо арыз менен кайрылды мен коркутуп атат кол көтөрдү деп. Ошо Лейлин райондук соттун кайрылган бул жака. Бирок уруучу инстаграм баракчасына сиздин жазган смс каттарыңызды дагы жүктөдү. Ал жерде эң акыркы мен телефон номерим указать этилип жазылган жердеки жазган смс меники чындык ал. Ага чейинкилерин меники мен салам. 15 июнда дагы мага пресс алуу болду, ага видео доказательство барбы? Жок. Эми мен бул жерде сотко канча жолу чакырды мен канчасына келген жокмун мисалы да, мен бурулдун өрөөнүнө түшүп ушундай нерселерди кылгым келген жок да. Анан кол салуу болду, тигиндей мындай деген баары эми кудай бар да, просто бурул чыгармачыл адам да, бурул кандай сөз айтса дагы азыр коомчулук ошого ишенет да. Себеп мен эч кандай ырчы эмесмин же теле алып баруучу эмесмин, мен чыгармачыл адам эмесмин, ошол себептен мен азыр кандай деген сөз айтсам дагы мага коомчулук ишенбейт да. Мен кол көтөргөн жокмун, себеп эми мага наоборот тескерисинче мага кол көтөрүүлөр болгон, мага коркутуулар болгон, азыр данный момент азыр деле болуп атат ошондо. Телефондон угрозалар болуп атат. Мен ал боюнча ошо милицияга барып кайрылдым арыз менен. Эми мунчалык биз жеке жашообузду элге реклама кылбай эле таттакай кетип калсак болмок. Мен акыркы жолу ошол эки жолу бардым, ошол сүрөт жана шантаж боюнча барып өчүрүп коюусун сурандым, өчүргөн жок. Досторумду кошо-кошоп атат. Ал жерде тааныш досумдун келинчектери болчу, тууган күнүбүздө түшкөн сүрөттөрдү киргизип атат. Алардын үй бүлөсүнө дагы ажырашуу жолдоруна чейин уже жетип калды да алардыкы делечи. Мен бул адам жөнүндө эч кандай бир жаман эч нерсе айта албайм, себеп ата энеси аябай жакшы кишилер, бурулдун атасы да апасы да бир туугандар аябай жакшы кишилер чындап. Бурул өзү деле жакшы кыз, бирок эмнеге бул жолго барып атат мен түшүнгөн жокмун. Балким бирөөлөр ушундай деп бир багыт берип атабы же бир пиар катары колдонуп атабы, мен бурул менен жашабайм деп өзүмө бир чечим чыгаргам. Чечим чыгаргандан кийин деле ушул соттук ишти барып сурангам, атасынан да сурангам, эми соттогу ушерипти берейин мындай эле депчи. Алып салбайбы арызын деген сыяктуу нерселер менен баргам. Бурулдун азыр бурул айткан сөздөргө кайра комментарий айта турган болсом, бурулдун кебетесин кийип калган атам да. Бул жерде көп эле нерсе болгон, акча талап кылган менден. Анан эми баары кудай бар да, кудайдын астында биз эч ким эмеспиз да, сот деле башка адамдар деле биздин жашообузду чечип бере албайт, бирок кудайдын астында биз баарыбыз бирдей эле пендебиз да. Акчаны моральный ущерб катары требует эткен, моральный ущерб катары требует этип сотко келип аткандын бирден бир себеби ошол. Болбосо бурул давно эле бияка келип мен эч кандай доом жок, бүттү, экөөбүз эки жолго түштүк деп айта турчу жолдо болчу негизи. Мен деле ошол сураныч боюнча ошо бурулдун үйүнө барганым ошол болгон. Эки жолу бардым, экөөндө тең ошо кол көтөрүүлөр болгон. Ошо бирөөсүндө 102 кызматына чакыруу болуп, ал жерден келип ошол мен денеме алган жанагы залкалар боюнча арыз алышкан. Сиз жазгансыз? Мен жазгам. Эми бурулдун байкеси үйүндөгү ошо эркек туугандар кол көтөрүп алган. Анан бул мен деле каалаган эмесмин, үйдү бүлөдө болуп аткан нерсени ушинтип элдин билгенин каалаган эмесмин. Ажырашуусунун себеби биз былтыр 25 апрелде үйлөнгөнбүз, 2 майда свадьба болду бир жумадан кийин. 8 ай жашадык, 8 айдын ичинде деле биз ушу жакшы эле жашаган жокпуз чындап айтканда. 4-5 жолу ажыраштык. Анан жашоо болуп кетет деп эми ким эле ажырашып кеткен жашоону кааласын да. Биз деле жакшы жашап кетели, балким бири бирибизге келише албай атабыз, түшүнө албай атабыз деген ой менен аракет кылып көрдүк. Үй бүлөдө баягы идиш аяк кагышат деп үй бүлө ар бир эле үй бүлөдө уруш болот да. Анан эми чыгармачыл адам менен көп эле адамдар кетип болушу керек, чыгармачыл адам менен өзү жашаштын өзү эле негизи чоң түйшүк да анан. Бизде баягы мен может чыгармачыл адам болбогонго ошону бурулдун чыгармачылыгын түшүнө албай ортодон бир нерсе болгондур. Анан
Мен бул адамдар жөнүндө эч кандай жаман нерселерди айта албайм. Оган алдырдым мен эмесмин. Алдыруусун каалайм, конечно. Мен бала менен болгон мамилемди наоборот ажыратпачы деп көп жолу сурангам. Бала наоборот менден кызганып, төрөлүп эле келе баланы азыр менден кызганып атат. Мен даже ошо фамилиясын мейли жашабай калган күндө дагы ошо фамилиясын мага берчи деп да сурангам. Мен балама жардам кылып турайынчы деп да сурангам. Бурул больницага жатып калган, токсикоз болуп жатып калды. 23-22 февралда жатып калды. Ошо өзү чалган, ошо эналатам деп. Анда барып, ошо Бурулдун больницада жанында болдум 3 күн. Жанында болуп, ошо кем карчын алып берип, ошондо деле жакшы суранган Бурулдан. Мейли жашабайса жашабай эле кол, 2 жылга чөйлү, бирок бала менен болгон мамилем ошо түз эле ойдон калсынчы, фамилиясын мага берчи деп баягы эркек катары такыр баягы боюнда кылып таштап кетти деген нерсе болбош үчүн мен көп жолу кайрылгам, эркек катары кайрылгам. Анан аферист деп айтабы, эмне деп айтат, Бурулдун бир убактагы ошол тандоосу мен болгом да. Аферист болсом эмнеге тийген андачы. Бүгүн келдим, эч жака качпайм, мен эми киши өлтүрбөсөм же эч кандай бир кылмыш кылбасам мен кимдин астында болсо деле келип жооп бере алам. Мага билбейм канча жолу арыз жазып эмне болуп атканын, мен ал тергөөчү чакыра элек, бирок арыз жазып эле жатат окшойт менин түшүнүгүм боюнчачы. Жөн эле адам жашай албайбы, келише албай калды, 2 жылга кетиш керек да. Балким мен жеке оюм Бурулдун жашоосу болбой калганына, мен жана антип 2 жылга түштүк деп кетип калганыма балким ичи күйүп аткандыр. Жок, өзүм кетип калбай эле Бурул кетти менден. Анан мен барып жүрдүм жашайлы деп. Анан андан кийин мен деле токтоттум да, кой дедим да, өзүм үчүн чечим кабыл алдым, болду. Эми жашабаган адамды кыйнабай эле коеюн деп анан. Ал эми жабырлануучу Бурул Аронованын жактоочусу буларга токтолду. Ленинский район сотунда деген 75-чи жоруктар кодексинин 75-чи беренесинин негизинде үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча иш каралмак. Мына Бурулдун жолдошу экөөнүн ортосундагы чыр чатактын айынан ошо зордук зомбулук көрсөтүлүп, ошонун негизинде мына 75-чи берене менен иш козголгон да. Бүгүн соттук отурум болбой калды. Анткени Бурул адвокат алгандыктан себеби айыпталуучу тараптан адвокат алганга укуктуу. Ошондуктан ишти жылдырды башка күнгө. Бул уже 3-чү соттук отурум. Негизи 1-чи соттук отурум башталгандан баштап уже жабырлануучу менен айыпталуучу экөө тең көрсөтмөлөрүн жарым жартылай беришкен. Анан буйруса эмки соттук отурумда адвокаты менен келсе айыпталуучу, анда биз ишти улантабыз деп үмүттөнөбүз.